саат 16.00 алты алынған нөлгө өлкө менен баштайбыз программаны түз эфирде мен айганыш туратбек кызы алып жогорку кеңешнин төрагасы талант мамытов бириккен улуттар уюму системасынын кыргызстандагы туруктуу координатору озания аже уулу мырзаны кабыл алды жолугушууда кыргызстан бириккен улуттар уюмун абройлуу көп багыттуу эл аралык уюм катары таанырын глобалдык маанилүү маселелер боюнча чечимдерди кабыл алуунун ордосу катары бааларын жана тынчтык менен коопсуздукту сактоодо улуттар ортосундагы достук мамилелерди өнүктүрүүдө адамзат кабылган ааламдашуу доорундагы чакырыктарды жөндөп кооптуу кырдаалдарды жогоруда жоюуда башкы борбор деди төрага ошондой эле 2030 жылга чейинки максаттуу туруктуу өнүктүрүү программасын даярдоо процессине кыргызстан башынан эле жигердүү катышып өлкө өзгөчөлүктөрүнө дал келген улуттук приоритеттерди ишке ашырат мындан тышкары шайлоо өнүктүгүндөгү партиялык тизмеде аялдар үчүн каралган 30% квотаны атап азыркы жетинчи чакырылыштагы жогорку кеңешке партиялык сап аркылуу он аял депутаттын шайланып келгендигин маалымдады өз сөзүндө бириккен улуттар уюму системасынын кыргызстандагы туруктуу координатору озанио ажело мырза кыргыз мамлекетинде жүріп жатқан ар бир реформалык кадамдарга бириккен улуттар уюму калыс баасын берип ар тараптан колдоого алып маанилүү диалог жүргүзүп келе жаткандыгын белгиледи ош облысындағы салматтықты сактоо мекемелеріне 176 жетимиш алты дарыгер жетишсиз бүгін облыстық балдар клиникалық ооруканасынын жыл жиынтығын шығарған жиында айтылды анда өткен жыл ішінде атқарылған іштер, жана быйылкы жылға қойылған пландар бойынша маалымат берілді. түштүк қаймағындағы барды қоблыстардан келген жаш балдарды қауыл алган мекемелерге бұл жылы жаңы ринген, эндоскопия аппараттарды келіп жаш балдар үшін эң коркунучтуу оорларды алдын алуға шарт түзілген. бұл рада дарыгерлер чет өлкөдө бұл аппараттар менен иштөө жолдорун оқып жатышат учурда облустагы калк саламаттыгын тейлеген мекемелердин жоктугу жана андағы дарыгерлердин аздығы негізге көйгөй Өткен жылы 176 жаран депозит программасы менен чет өлкөдөн 18 сегиз дарыгер келгени менен учурда дарыгерлер жетишсиз экендигин аталган оорукананын башкы дарыгери билдирди ош облусу боюнча калкка бүгүнкү күндө төрт жүз элүү төрт дарылоо алдын алуу мекемелери жыйырма төрт стационардык жүз он тогуз үй бүлөлүк дарыгерлер топтору эки жүз токсон эки фельдшердик акушердик пункттары алты ооруларды алдын алуу жана санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борбору он үч башка облустук медициналык мекемелер жардам көрсөтүүдө оорулар үчүн ошондой эле ооруларды кошо келген атенелер, үшін, ата энелер туугандар үшін атайын бир жайларды уюштурушубуз керек болады атат мына кыш айларында алар да ына сыртта калып атышат ошого байланыштуу ал жерге дагы бир имарат курайлы деп атабыз азыр бүгүнкү күндө азыр өзүңүздөр көрүп атасыздар мына кдонун экинчи этажы курулуп атат ал жерде негизинен мына биздин функционалдык деп коебуз узи рентген ой эндоскоп аппараттарды ошол жерге коебуз ошол жерге иштетип ошол эле учурда мына биздин оорукана ош мамлекеттик университетинин клиникалык базасы болуп эсептелинет бишкек травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун ордуна шаардык клиникалық тез жардам түзілді. түзүлдү бул тууралуу бишкектеги маалымат жыйынында саламаттык сактоо министри алымкадыр Алиев билдирди анын айтусына караганда ал буйруктун негизинде аталған мекеменен директору сабырбек Жумабековты елеген қызматынан эмгек кодексинин 77 жетинчи беренесине ылайык бошоткон милдеттерди аткаруу профессор медицина илиминин кандидаты жүктөлдү ал эми дамир дүйшөнов башкы дарыгер болду деди министр ал дарыгерлердин бардығы иштей берерин жана аларды эч ким иштен бошотпой турганын кошумчалады бишкек травматология жана ортопедия илим изилдөө борборуна келген саламаттык сактоо министринин орун басары жалалидин рахматуллаевди имаратка киргизишкен жок министрдин орун басарынын айтуусуна караганда ал оорукананын эмгек жааматын социалдык саламаттык сактоо министри алымкадыр бейшеналиевдин борбордун ордуна шаардык клиникалык тез жардам ооруканасын түзүү боюнча буйругу менен ошондой эле жаңы жетекчи гулия кожакматованы тааныштырганы келген бирок имараттын алдында чогулгандар министрдин чечимине нааразычылыктарын билдирип атка минерди имараттын ичине киргизишкен жок бишкек травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун кызматтын алынган директору сабырбек жумабеков ведомствонун иш аракеттери мыйзамсыз экендигин айтып өз укугун коргой турганын кошумчалады сокулукта ооруканага түшкөн эки жашар бала апасы тарабынан сабылган бул тууралуу чүй облусунун саламаттык сактоо боюнча координатору бактыгул мамытова билдирди маалыматка ылайык баланы ооруканага атасы алып келген бала оорукананын реанимация бөлүмүнө баш мээсин жабык жаракаты бетинин буту колунун жаракаттары бети жана мойну көгөргөн жана сыйрылган эки колунун инфекциялуу жарааты менен жаткырылган деп айтылат маалыматта эскерте кетсек сокулук райондук милициясына күн мурун ооруканага эки жаштагы бала түшкөнү тууралуу маалымат келген аталган факты боюнча текшерүү башталган баланын денесине келтирилген жаракаттын бардык жагдайлары аныкталды тиешелүү экспертизалар дайындалған териштирүү иштери уланууда кабар агенттигиндеги маалымат жыйынында жаратылыш ресурстары экология жана техникалык көзөмөл министри динара кутманова бишкектеги кара түтүн менен кантип күрөшүп жатканы тууралуу маалымат берди анын айтымында өткөн жылы бишкек аламүдүн жана сокулукта кара түтүн менен күрөшүү боюнча план иштелип чыккан ал пландын бир бөлүгү турак үйлөрдү газга өткөрүп көмірді жағуны азайту. ал программауызға 6 миллион доллар керектелет азыр геотермалдық жылуулукка ұлықа... конуштардагы кээ бир үйлөр өтүптүр анын жабдыктары сегиз жүз доллар болот экен россия кыргыз өнүктүрүү фонду ким ал жабдыктарды ала турган болсо насыя берүүгө даяр ал эми жабдыктарды орнотууга алты жүз доллар керек экен министрлик беш жүз миң үйдү геотермалдык жылуулукка өткөрүп көрөлү деп жатабыз эгер ал пайдалуу болсо анын санын көбөйтөбүз деди ал кутманова кошумчалагандай ак ордодо эки мектеп тандалып аларга күндөн электр жарығын ала тұрған панель қойылғаны жатат министр борбор -бор қалада электр ұналардың санын көбөйті керектеген баса белгіледі эми пландын бир пункту жанагы биздин үйлөрдү ошо газга өткөрүп же жанагы башка бир эми көмүрдү азайтыш керек да бир четинен ал программага биз мындай жалпы азыр эсептегенбиз канча бир 6 миллион доллар керек экен да ар бир үйдө ошондой которсок ошон үчүн азыр айтып атпаймынбы ар кайсы жактан мындай биз мүмкүнчүлүктөрдү каражаттарды карап эметип атабыз ошол эле жанагы кыргызско российский фонд менен мындай проект азыр мына ишке ашырып атабыз жанагы жердин жылуулугу менен үйдү жылытса болот кыргыз гидромет агенттиги аба ырайына байланыштуу шашылыш кабар таратты ага ылайык алтынчы жетинчи сегизинчи февраль күндөрү кыргызстандын аймагында туруксуз аба ырайы болот көпчүлүк аймактарда кар жаайт мындан улам бишкек ош жолунун жүз жыйырма биринчи жүз отуз сегизинчи чакырымдагы төө ашуусунда жүз токсон сегизинчи эки жүз алтымыш бешинчи чакырымдагы ала бел ашуусу менен чычкан капчыгайында ала бука каныш кыя жолунун жетимиш биринчи токсон тогузу тогузунчу чакырымында жана красная горка ак таш автоунаа жолунун биринчи төртүнчү чакырымында кар көчкү түшүп кар күрткү пайда болушу мүмкүн алыска сапар алган унаалар ортосундагы беш жүз метр аралык сакталышы керек чыгыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына беш он метрге жетиши ыктымал тоо этектеринде жана тоолуу райондордо жолдор тоңголок тайгак болот чыгыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына беш он метр күндүз кээ бир райондордо он беш жыйырма метрге жетет урматтуу телекөрүүчүлөр сиздер өлкө аймагындагы акыркы кабарлар менен тааныштыңыздар ушул жана башка негизги жаңылыктардын толукталган чыгарылышы менен кечки саат он тогуз ноль нолдо түз эфирде кабардар болосуздар а мен сиздер менен коштошом кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар